Моуну даже бекитип берип койгулачы дейт, карасаң, шалаться этип атат. Туугандар, мынакей, биз Өскөн Ордодо Кардардыкындабыз. Бул жактан душ коюп бергенбиз. Бул жерде кемчиликтер бар. Трапты гидрозатвору жок коюлуп калгандыктан, септиктен жыт бери кезде кирет экен. Анан биз дегенчи кыбыраган карашат болуп, кыбыр кыбыр акырындык менен мынакей мондай ашканага ушундай эмелер коюп бердик. Азыр бүтүп, жыйынтыктап атабыз. Көчөдөн бери бул палатыбыз бүктөлүп туруп, кичине бүктөлгөн эметип калыптыр. Бул муздаткычтын эшиги бул жактан ачылчу. Биз коюп туруп, эшигин алмаштырып бердик, бул жака ачылгыдай кылып койдук. Мына баары сонун, өзүңүздөр көргөндөй. Атайын затворлордун баары менен. Бияктан эменебиз калып калыптыр да, ала кетелик. Суунун баарын кошуп бердик бүт, туугандар. Фильтр бар болчу, фильтрдин баарын кошуп бердик, бүт баары. Биз андан үшүп кеткен жокпуз, ысып кеткен жокпуз, колубуз узарып же кыскарып кеткен жок. Бүт газды бул жака орноштуруп туруп, баарын астынан кошуп бердик. Бери келсең, бул жактан эми фартугу калды. Фартукту орнотуп алышса, биз келип туруп, лентаны жайырдап койгонбуз, көрүнүп атабы? Пультту орнотуп, бияктан подсветка кетет, ошонун баарын орнотуп беребиз. Ошол жерден кенен дагы тартабыз, кенен тартабыз буюрсачы. Мынакей, караңыздар, баары сонун орноттук. Баа бериңиздер, комментарий калтырыңыздар. Жакшы туруңуздар, орозоңуздар кабыл болсун. Канча?